2024-жылдын 1-июнунда Баткен облусундагы Бирлик айыл өкмөтүнүн Жаңы Коргон айылында 2,5 гектар жерге отургузулган алма бактын базасында багбанчылык күнү мааракеси өтөт. Мааракенин максаты — элеттик үй бүлөлөрдүн киреше булагын жогорулатуу. Ал үчүн интенсив багбанчылыктын кыргыз жерине ылайыкташтырылган, жөнөкөйлөштүрүлгөн жаңы багбанчылык маданиятын жайылтуу жана иш жүзүнө ашыруу. Мааракенин катышуучулары үчүн семинар уюштурулуп, баарлашуу, тажрыйба бөлүшүү мүмкүнчүлүгү жаралат. Фермерлер багбанчылык үчүн жаңы жабдуулар менен таанышып, жетишкендиктерин көрө алышат. Багбандар күнү мааракеси Кадам жайда, Бирлик айыл өкмөтүнүн Жаңы Коргон деген айылында өтөт. Биз мааракеге баардык фермерлерди, өкмөт мүчөлөрүн, инвесторлорду чакырабыз. Багбанчылык күнүнө каттоо интернет аркылуу. Ал үчүн көрсөтүлгөн QR кодду же шилтемени колдонуңуз. Кенен маалымат алуу үчүн телефон аркылуу байланышыңыз.